Алейкум, урматтуу мекендештер! Видеонун башында кыскача реклама. Мага аренда машина керек, арендага машина керек деп жазгандар аябай көп. Специально ошолор үчүн реклама кылып кетейин. Эгерде кимге эконом жакшы машиналар керек болуп атса, 1600дөн, 1800дөн жакшы машиналар бар экен. Бул эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Просто мотору 1.4, анан комплектациясы слабыйрактар 1600дөн экен, жакшы состояниясы, жакшы комплектациясы жакшылар 1800дөн экен. Эгерде кимге комфорт класстагы машиналар керек болсо, могу артымда турат Hyundai Elantra, аябай популярный машина. Булардын арендасы 2100дөн экен, комфорт класс. Chery 4 Prолор бар экен 2300дөн, Geely Coolray'лер жана Belgилер 2600дөн экен. И ошондой эле Emgrand азыр аябай популярный болуп атат, 2500дөн экен. Условиясы, жигиттер, Камрилер бар 2020дан өйдө, 20, 21, 3200дөн, 7.0. Kia K5лар болсо 3100дөн, тоже 20, 21. Андан тышкары дагы Оптималар бар экен 2600дөн. Анан комфорт плюстун эң эле арзан машинасы JAC G7, эгерде арзан машина кимге керек болсочу. Geely Atlas Prолор бар экен 3000 рубльдан. И Chery Tiggo 7 Prолор дагы 3000 рубльдан экен. Бул таксопаркты сунуштайм баарыңыздарга. Комиссия парка 3%, без залог, без депозит. Төмөндөгү номерлерге чалып келе бересиңер, адрес турат. Эртең мененки саат 10дон баштап келе берсеңер болот. Жакшы жакшы машиналар эртең менен берилип кетет, ошон үчүн эртерээк келгиле, чалып адреске.